Биздин пайдалуу китептер каналына кош келипсиздер. Жакын адамдарыңыз ийгиликтүү болушун кааласаңыз, бөлүшүп, лайк басууну унутпаңыз. Жаңы аудио китептерди өткөрүп жибергиңиз келбесе, каналга катталып, коңгуроону басканды унутпаңыз. Бодо Шефер. Жеңүүчүлөрдүн мыйзамдары. Данышман, чындык, ийгиликтин стратегиясы. Жашооңду аягында кандай көрүүнү каалайсың? Азыртан эле ошондой жашоо менен жашай башта. Марк Аврелий. Кириш сөз. Сиз өзүңүздү мындан көбүрөөк нерсеге жете аламын деп эсептейсизби? Сиз кыялданасыз, бирок көр тириликтин убаракерчилигине байланып атасызбы, же көп нерседен көңүлүңүз калып үлгүрдүңүзбү? Эйнштейн ар бир балада гений бар экендигин бекемдеген. Биздин ар бирибиздин жеңүүчү болууга укугубуз жана мүмкүнчүлүгүбүз бар. Балким, сиз дал ушул учурда мен качандыр бир мезгилде башыман өткөргөндөрдү сезип жаткандырсыз. Ал убакта мен жашоодо ордуну табууга жардам бере турган кеңештерди, жол көрсөтмөлөрүн издөө менен алек болгонмун. Баары менин насаатчыма, сиз жеткен ийгиликке жетүү үчүн баардык нерсемди бермекмин деп айтканымдан башталган. Ал күмөн саноо менен башын чайкап, мен бул айтканыңызга ишенбейм, Шефер мырза, деди. Мен ага чындап эле айтып жатканымды ишендирдим. Устатым, анда мага жумасына 3 жолу окууга келип туруңуз. Менден укканыңыздын баарын жазып, мен айткандын баарын жасайсыз, деди. Башынан эле мен өзүм үчүн бакыттын жана ийгиликтин формуласын табууну кааладым. Бирок албетте андай формула жок эле. Анан мен устатымды азыркы көйгөйлөрүмдү чечүүгө жардам беришин сурадым. Бирок бул жерде да менин үмүтүм акталбады. Мен татаал кырдаалымды чечип берүүнүн ордуна устатым мага жеңүүчүлөрдүн мыйзамдарын түшүндүрө баштады. Башында мен түшүнбөй аткан нерселер, кийин акылмандыктын түгөнгүс кени болуп берди. Мен бүгүнкү күндөгү көйгөйлөрүмдү гана чечүүнү үйрөнбөстөн, келечегим үчүн да пайдалуу билимдерди алдым. Албетте, азыр деле менин турмушумда кыйынчылыктар болот, бирок ар дайым мындай учурларда устатым бул жөнүндө эмне демек деген суроону өзүмө берем. Анткени азыр деле өзүмдүн кыялымда устатымдын үнүн угуп, жүзүн көрүп, колдоосун сезип турамын. Тегерегимдегилердин мен жасаган иш-аракеттеримдин туура эмес экендигине күмөн саноого мажбур кылгысы келген учурлары болду. Мындай учурда мен дайыма устатымдын сөзүн эстечүмүн. Бир гана нерсе, бир адамдын башкаларды жек көргөнү мени кыжырымды келтирет. Бул ал адамдын башкалардын ийгиликке жана бакытка жетүү мүмкүнчүлүктөрүнөн четтеткендигинен байкалат. Эч кимдин, эсиңде болсун, эч кимдин башкаларга сен эч качан жакшы жашоого жете албайсың деп айтууга акысы жок. Эч ким бул сөздү өзүнө да айтпашы керек. Баары эле өз жашоосунда мындай устатка жолугуу бактысына ээ боло бербейт. Дал ушул себептен мен бул китепти жаздым. Мында качандыр бир мезгилде мени өздөштүргөн ийгиликтин баардык принциптери топтолгон. Бул жерде кеп мезгили менен текшерилген эски чындыктар жөнүндө болот. Алардын кээ бирлери көптөгөн адамдарга жакшы тааныш, бирок жашоодо көбүнчө колдонулбайт. Алардын арасында биз 10 жылдан бери угуп жүргөн сөздөр бар, бирок 11-жылы капыстан эле бул сөздөргө канчалык терең маани жатканына таң калуу менен баамдап калабыз. Бул китепти окуп жатып, сиз 3 нерсеге кабылышыңыз мүмкүн. Биринчиден, бир мыйзам экинчисине каршы келгендей туюлушу ыктымал. Кимдир бирөөгө бул сын айтууга себеп болушу мүмкүн. Бирок жеңүүчүлөрдүн мыйзамдары биздин жашоону башкарып турат. Ал эми жашоо карама-каршылыктарга толтура эмеспи? Башында карама-каршылык сыяктуу сезилген нерсе чындыгында бир бүтүндүктүн эле эки башка тарабы болуп калышы мүмкүн. Экинчиден, сиз кайталоолорго кабыласыз. Бул аркылуу мен кээ бир мыйзамдар бири-бири менен байланышы бар экендигине басым жасап көрсөткүм келди. Алардын баарын бири-бири менен байланышта кабыл алуу аркылуу гана жашооңузду байыта аласыз. Үчүнчүдөн, жеңүүчүлөр мыйзамдарын жашоодо пайдалануу дайым эле оңой эместигин байкашыңыз мүмкүн. Анткени менен сиз муну жасоо үчүн күчүңүз жетет. Сиз каалаган учурда өз жашооңузду өзгөртө аласыз. Ийгилик жолу ачыктыктан көп деле көз каранды эмес. Ийгилик белгилүү принциптер менен курулган сиздин ой жүгүртүүңүздүн гана жыйынтыгы. Мындай мамиле көбүнө эле жага бербейт. Анткени көпчүлүк адамдар өзүн курмандык катары көрүшөт.
Мындай болгондо алар үчүн ыңгайлуу актануулар бар. А бирок чындык мында турат. Тандоону сиз гана жасашыңыз керек. Баары сиз туш келген кырдаалдан эмес, сиз аны кандай пайдалангандыгыңыздан көз каранды. Сиз жана мен, биздин ар бирибиз жеңүүчү болууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул китепте сиз өзүңүз үчүн тезинен сынап өтө турган көптөгөн даяр ыкмалар бар. Жеңүүчүлөр мыйзамы сиздин жан дүйнөңүзгө таасир этип, чоң иштерди жасоого дем берет деп үмүттөнөм. Буга байланыштуу сизге өзгөчө төмөндөгүлөрдү каалап кетким келет. Биринчиден, өз кыялыңызды ишке ашырыңыз. Экинчиден, күнүмдүк жашооңузду боектуу окуялар менен кооздоңуз. Үчүнчүдөн, колуңуздан кандай адам болуу келсе, ошондой адам болуңуз. Чын дилимден, Бодо Шефер. Менин кеңешим, бул китеп менен кантип иштөө жолдорун номер 6 мыйзамдан окуп билесиздер. Номер 1 мыйзам. Чечим кабыл алыңыз. Илгери бир кичинекей булак суусу болуптур. Ал абдан чоң ээн чөлдүн аркы башына чейин жетип агыптыр. Бир убакта ал "Коркпо, мындан арага бер" деген үн угат. Бирок булак үчүн өзүнө тааныш эмес жаңы нерселерге кирүү коркунучтуу болду. Ал өзгөрүүлөрдөн коркту. Албетте, кичине булак суусу толуп агып, кызыктуу жашоо менен жашоону каалады. Бирок өзүндө бир нерсени өзгөртүп, тобокелге баруу коркунучу токтотуп турду. Бирок үн айтканынан кайтпай кайталай берди. Эгер мындан ары агууга чечим чыгарбасаң, колуңдан эмнекелерин эч качан билбейсиң. Жаңы жашоо да сен үчүн абдан сонун болот. Жөн гана ишенгин. Тынчтангында мындан ары ага бер. Булак андан ары жолун улантты. Ал үчүн оңой болгон жок. Чөлдө барган сайын ысык күчөп, акыры булактын суусун баары кургап калды. Суу тамчылары абага көтөрүлүп, булутка айланды. Шамал аларды чөл үстү менен бир нече күн айдап жүрүп, деңизге алып барды. Ал жерде булут жамгыр болуп жаады. Кичине булактын жашоосу эми ал кыялдангандан да сонун болуп калды. Деңиз толкундары менен алыска кезип, менин жашоом бир канча жолу өзгөрдү. Эми гана мен өзүмдү таптым деп ойлонду. Адамдар үчүн чечим кабыл алуу оңой эмес. Өзгөчө кандайдыр бир тобокелчиликке баруу керек болсо, бизди белгисиздик, алдындагы коркунуч токтотуп турат. Анткени анда көп нерсени өзгөртүүгө туура келет. Көптөгөн жашоо адаттарды, көнгөн жериңди, жашоо ордун, достордун жана тааныштардын чөйрөсүн, жана башка бир канча нерселер. Бирок эң чоң өзгөрүү сиздин өзүңүздө болот. Дал ушул нерсе көп адамдарды коркутат. Мурдагы боюнча калуу же жакшы жакка өзгөрүүнү тандоо сиздин колуңузда. Эсиңизде болсун, ар кандай өнүгүү, ар кандай өзгөрүү чечим кабыл алуудан башталат. Туура эмес чечим кабыл алуудан абдан коркобуз. Адам өзү өздөштүрүп алган тааныш, коопсуз абалдан чыгып, бейтааныш нерсеге кабылгандан коркот. Бирок ушул кадам гана өсүүгө мүмкүндүк берет. Бул сиздин эң чоң шансыңыз. Ар кандай чечим жоготуулар менен коштолот. Чечим кабыл алуу кандайдыр бир жоготуу менен жандаш жүрөт. Кандайдыр бир чечим кабыл алуу менен сиз аң сезимдүү түрдө башка мүмкүнчүлүктөрдөн баш тартасыз. Ар кандай олуттуу чечим сизди өткөндүн жана келечектин ортосунда тандоо жасоого мажбур кылат. Ойлонуп толгонуулардан кийин бир нерсеге эле жармашып жүрө берүүнү туура көрүшүңүз мүмкүн. Бул учурда сиз баардык жаңы мүмкүнчүлүктөрдү четке кагып жатасыз. Бул сиздин жаркын, бактылуу келечек жөнүндөгү кыялдарыңыздан баш тартып жатканыңызды билдирет. Бирок сиз өткөнгө кармала бербей, өзүңүздү бүтүндөй максаттарыңызга, кыялдарыңызга арнасаңыз болот. Өткөнгө бышык жармашып алып, келечек кыялга умтулуу мүмкүн эмес. Сиз баары бир же адаттагы кайталанма жашооңуздан, же болбосо кыялдарыңыздын ишке ашуусунан баш тартууга туура келет. Сиз кайсынысын тандайсыз? Өткөндүбү же келечектеги мүмкүнчүлүктүбү? Бул суроого жоопту сиз гана билесиз. Жашооңузга кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү киргизүүнү каалайсызбы? Сиз гана чечесиз. Эсиңизде болсун, кайсы гана өзгөрүү болбосун, ал чечим кабыл алуудан башталат. Баары бир кайсы бир нерседен баш тартууга туура келет. Ал эми буга эрдик кирет. Чечкинсиздик өнүгүүгө тоскоолдук кылат. Африкада маймылдарды кантип тутушат, билесизби? Аңчы дарактагы жумуртканын чоңдугундагы
диаметри 6 сантиметрдей болгон тешикке ташты салып коет. Бул учурда ал баалуу нерсени салып жаткансып өзүн аябай сырдуу көрсөтөт. Маймылдар муну өздөрү үчүн коопсуз болгон аралыкта көрүп турушат. Бул эмне экен деген кызыгуу алардын жанын жай алдырбайт. Андан соң аңчы бир канча метр аркага жылат. Ошол замат маймылдардын бирөөсү секирип келип тешикке колун салат. Ал ары жакта кандайдыр бир нерсенин бар экендигин сезип, аны алып чыгууга аракет жасайт. Бирок тешик кичине болгон үчүн алып чыга албайт. Албетте маймыл каалаган убагында колундагы ташты кое бергенде эле колу чыгып кетмек, бирок ага күчү жетпейт. Бул учурда аңчы акырын гана келип маймылды капка салып тутуп кетет. Кээде биз да дал ушул сыяктуу эле өткөнүбүздү кое бере албайбыз. Ага жабышуу менен биз колдорубузду байлап, жаңы мындан да бактылуураак жашоодон баш тартабыз. Ушул жерде биздин алдыбызда маанилүү суроо турат. Биз өзү эмнеге жетишкибиз келет? Теодор Рузвельт жеңишке да, жеңилүүгө да орун жок болгон, кубанычты да, кайгыны да билбеген, көз каранды жашоодо калгандан көрө, кыйынчылыктан, жеңилүүдөн коркпой, улуу иштерге бел байлап, триумфка жеткен жакшы деп айткан. Жеңүүчүлөр өздөрүнө жакпаган кырдаалдарга жармашпайт. Алар тобокелге барууга даяр. Анткени кандай болгондо да жыйынтык канааттанбаган жашоого караганда жакшы болоорун билишет. Европада көпчүлүк адамдар үчүн жакырлык бул ачка калгандык эмес, жакырлык деп зээни жоктуктан алып келген тиричиликти түшүнүшөт. Жеңилип калбасам экен деп ойлогон оюм менен жеңишим керек деп ойлогон оюндун чоң айырмасы бар. Жеңилбегенге аракет кылган адам тобокелчиликке жана коркунучтарга көңүлүн топтойт. Жеңишти көздөгөн адам көз алдында жалаң гана жеңиш үчүн мүмкүнчүлүктөрдү көрөт. Сиз кандай деп ойлойсуз? Бул адамдардын кайсынысы бактылуураак? Чечим кабыл алууга тоскоол болгон себептер. Биринчи, көпчүлүк адамдар өмүр бою бир иш менен алектенишим керек деп ойлошот. Адамдардын көпчүлүгү өз кесибин али көп нерсени билип түшүнө элек жаш курагында тандап алышат эмеспи? Балким алар туура чечим кабыл алышкандыр, а балким туура эмес болушу деле мүмкүн. Эгер туура эмес болсо, жаңы чечимдер туурасында ойлонуу оң. Өзүңүзгө суроо бериңиз. Алектенген ишиңиз өзүңүзгө жагабы? Араң эле чыдап жүргөн ишиңизге ар күнү бара берүү үчүн жашоо өтө эле кыска. Эмне иш кылганыңыз мааниге эмес, балким сиз башка бирөө кыялданып жүргөн орунду ээлеп отурушуңуз мүмкүн. Экинчи, көпчүлүк адамдар кийинде эле чечим кабыл алсам болот деп эсептешет. Чечим кабыл алууну улам кийинкиге жылдыра берген адам өзүнө болгон ишенимди жоготуп коет. Чечим кабыл албай коюу деген нерсе жок. Сиз чечим кабыл алууну каалабаган учурда да чынында чечим кабыл алып койдуңуз. Сиз баары мурдагы боюнча кала берсинчи деп чечтиңиз. Башкача айтканда, эч нерсе кылбай эле коюуну туура көрдүңүз. Бирок мындай абал сизди абдан көп күч-кубатыңызды алат. Ал сизди басмырлап, эркин жашоого тоскоол болот. Ошентсе да көп адамдар тандоо жасоо эч качан кеч эмес деп бекемдешет. Сиз өз максатыңызды эскалатордун тепкичи катары элестетүү менен бул ойдун туура эмес экендигин түшүнөсүз. Эскалатор өзү кыймылдап жылган тепкич. Ал дайыма кыймылда болгондуктан сизден алыстап кетти. Дагы бир аз эле кечиктирсеңиз, максатыңыз кол жеткис алыстыкка узап кетет. Үчүнчү, көпчүлүк адамдар туура эмес чечим кабыл алуудан коркушат. Туура эмес чечим жок. Тандоо аркылуу сиз башка жолдорду четке кагасыз. Андыктан эгер чечимиңиз башка болгондо жашоо кандай болмок, аны билбейсиз. Мисал келтирейин. Айталы, эс алууга тоого барыш керекпи же көлгө барыш керекпи? Билбей атасыз. Акыры тоого барууну чечтиңиз. Тилекке каршы сиз ал жака барганда күндө эле жамгыр жаап туруп алды. Адамдардын көпчүлүгү мындай учурда туура эмес чечим кабыл алыпмын деп ойлошот. Алар туура айтышабы? Дайыма эле эмес. Көлгө барсаңыз эмне болоорун сиз билбейсиз да. Балким ал жакта тамак аштан ууланып, төшөктө жатып калышыңыз мүмкүн эле. Эгерде тоодо сиз өмүр бою кезиктирүүнү эңсеген адамды жолуктуруп калган болсоңуз, чечимиңиздин туура же туура эместигине байланыштуу оюңузду дароо өзгөртөсүз. Чындык мында жатат. Башкача чечим кабыл алганыңызда жашооңуз кандай болоорун сиз эч качан билбейсиз. Эгер жакшылап ой жүгүртүп көрсөк, ар кандай чечим жокко караганда жакшыраак.
4. Көпчүлүк адамдар чечим кабыл алуу камырдан кыл суургандай оңой деп ойлошот. Өзүнөн өзү келген чечим эң жакшы чечимдей туюлат. Ошондуктан адамдар көп учурда башканын баары өз кызыгын жоготуп, бир эле жол калганын көрүшөт. Бирок алар бир нерсени эстен чыгарышат. Бул учурда чечим кабыл алуу жөнүндө сөз жок, болгону аларда тандоо калган жок. Сиз эки альтернативаны баалап билгениңизде гана чечим күчкө ээ болот. Сиз четке каккан тандоону канчалык жогору бааласаңыз, сиз тандаган чечим ошончолук сиз үчүн баасы жогору болот. Өзүңүздү көбүрөөк сыйлоону кааласаңыз, чечим кабыл алууну үйрөнүңүз. Өзүңүздөгү чечкиндүүлүк булчуңун машыктырыңыз. Канчалык татаал чечим кабыл алган сайын, сизге өзүңүзгө болгон сыйлоо ошончолук жогорулашын унутпаңыз. Чечим кабыл алган учурда биз өз тагдырыбызды аныктайбыз. Элестетиңиз, келечекте сиздин жашооңузда жаңадан пайда болду. Анда сиздин унааңыздын жана үйүңүздүн ачкычы бар. Ал сиздин үйүңүздө жашап, сиздин столуңузга отурат. Ал сиз бешенетериңиз менен тапкан жана сизге кымбат болгон баардык буюмдарыңызды колдонот. Банктагы эсептериңиз жөнүндө билип, сиздин иш аракетиңизди текшерип турат. Ал сиздин керебетиңизде уктайт. Күзгүдөн карап көрсөңүз, сиз бул адамды көрөсүз. Ооба, ал сизсиз. Сиз бул адамды бүгүн кабыл алган жана кабыл албаган чечимдериңиз менен жасаган кадамдарыңыз аркылуу өзүңүз жараттыңыз. Бул адамдын сырткы келбети кандай болот? Ал кандай жашайт? Эмне иш кылат? Кимдер менен достошот? Кубанычка толгон маңыздуу жашоо менен жашай алабы? Бул суроого жооптор сиздин бүгүнкү чечимиңизден көз каранды. Өзүн өзү төмөн баалаган адамдар тобокелчиликтен качып, өзүн коргоого аракет кылышат. Дал ушул себептен көпчүлүк адамдар чындыгында өздөрүнө жакпаган нерсеге жабышып алышат. А чынында эң чоң тобокелчилик эч кандай канааттанууну сезбестен бүт өмүрдү өткөрүү үйдө турбайбы? Ошондуктан ийгиликтүү бир адамдын айткан сөзү бар. Тобокелге салып көргүлө. Өзү жерде жаткан адамга жыгыларга жер жок. Жеңүүчүлөр тандоо жасап жатышканда өздөрү эмнени каалаганын башкы орунга коюшат. Алар чечимди тез жана узак убакытка кабыл алышат. Ал эми калгандары чечим кабыл алууну кечеңдетип, аны тез-тез өзгөртө беришет. Жеңүүчүлөр тандоону тез жасашат. Анткени начар тандоо баары бир анын жоктугуна караганда жакшы экендигин билишет. Андан да алар өздөрү эмнени каалагандыгын даана билишет. Тез чечим кабыл алуу жөндөмдүүлүгү адамдын өзүнүн жеке баалуулуктарын түшүнгөндүгүнө байланыштуу. Эгер сиз үчүн эмне баалуу кымбат экендигин билсеңиз, сиз үчүн чечим кабыл алуу бир топ оңой болот. Практикалык көнүгүүлөр. Бүгүндөн баштап мен өзүмдүн чечим кабыл алуу жөндөмдүүлүгүмдү арттырамын. Бул үчүн төмөндөгүлөрдү аткарууга өзүмө сөз беремин. Биринчи, тез чечим кабыл алуу жөндөмдүүлүгүмдү өнүктүрөм. Тез чечим кабыл алган сайын күчтүү болуп бараткан чечкиндүүлүк булчугум бар деп элестетемин. Менюну 15 мүнөт карап отуруп, акыры лагман жешти чечкен адамдар бар. Эми мен эмне жешти жана ичишти 30 секунд ичинде чечемин. Даамсыз тамакты тандап аларыма да кайылмын. Бүгүнкү күндөн баштап бардык майда чечимдерди 30 секундтан ичинде кабыл аламын. Экинчи, кандай чечим кабыл алсам да өзүмө бул суроолорду беремин. Жыйынтыгы кандай болот? Жана менин жанымдагы адамдарга ушул чечим бакыт алып келеби? Ушинтип мен өзүмдү жакшы биле баштайм. Үчүнчү, жазуу түрөндө бул суроолорго жооп берем. 5 жылдан кийин ким болгум келет? 5 жылдан кийин эмне иш менен алектенемин? 5 жылдан кийин менин эмнелерим болот? Өзүмдүн баардык чечимдеримди максаттарым менен салыштырып көрөм. Ошондо мен үчүн кыялыма жетүү жеңилирээк болот. Төртүнчү, эгерде менин алдыма узак убакыттан бери кечеңдетип келе жаткан кыйын тандоо турса, тандоолордун ар кайсы варианттарын тажрыйбалуу адамдар менен кеңешип көрүү муктаждыгын карап көрөм. Эң негизгиси, бул маселени чечүүнү акыркы мүнөтүн коем. Номер 2 мыйзам. Ар дайым окуп, өнүгүп туруңуз. Жашоону жаратуу жөнүндөгү Индия баянын карап көрсөк, Кудай алгач үлүлдүн кабыгын жаратып, аны деңиздин түбүнө жайгаштырышат. Анын жашоосу анча деле кызык эмес. Анын кылган иши суу келгенде капкагын ачып, суу киргизип, кайраны жаап коюу. Болгон эле ушул иш.
бирок ал күнүгө кайталанат. Анан Кудай бүркүттү жаратат. Ага эркиндик берип, каалаган жагына учууга мүмкүндүк берет. Бүркүт үчүн чек жок болчу, бирок бул эркиндиктин да баасы бар эле. Ал тамакты өзү таап жеш керек болчу. Бул оңой болгон жок. Өзгөчө балапандары пайда болгондо аларды тойгозуу үчүн күнү бою учуп тамак издөөгө туура келет. Бирок бүркүт буга кубануу менен макул болду. Андан кийин Кудай адамды жаратты. Кудай ага үлүлдүн кабыгын жана бүркүттү көрсөттү. Андан кийин кайсы жашоо менен жашоону каалайсың деп сурады. Ар дайым окуу жана өнүгүү. Бизде эки түрдүү жашоо үлгүсүнүн ортосунда тандоо мүмкүндүгү бар. Үлүлдүн кабыгы өзүнүн өнүгүү чегин кеңейтүү мүмкүнчүлүктөрүн колдон чыгарган адамды элестетет. Бирок ага өмүр бою бир эле иш менен алектенүүгө туура келет. Наполеон Хиллдин бир айтканы бар. Адамдардын кээ бир бөлүгү ашыкча тамак жегендиктен өлүшөт. Кээ бири көп ичкендиктен, ал эми кээ бири болсо чындыгында караганда башка эч нерсе каалабагандыктан өлүшөт. Бүркүттүн жашоосу менен жашаганды каалаган адамдар кыйын жолду тандап алышат. Бул жол менен баруунун бир гана мүмкүндүгү бар. Өзүбүздүн окуп жана өнүгүп жатканыбызга кубануу. Канчалык көп нерсени билген сайын, канчалык бийик өскөн сайын биз ошончолук эркин болобуз. Жашоодогу баардык кыйынчылыктарды жана көйгөйлөрдү турмуштун дагы бир сабагы катары кароо керек. Ар дайым окуунун жана өнүгүүнүн турмуштук философиясы 4 негизги жобого негизделген. Биринчи, өсүү биздин генетикалык кодубузда калыптанган. Жандуу менен жансызды кантип айырмалоого болот? Жандуунун баары өсөт. Дал ушунусу менен таш жандуу коралдан айырмаланат. Өсүү жана өзгөрүү токтогондо жашоо токтойт. Ошентип, өсүү бул жашоонун касиети. Бирок бул жерде кеп жөн эле өсүү жөнүндө эмес, максаттуу өнүгүү жөнүндө болуп жатат. Бул өнүгүү жашоо жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу жана арттырууга багытталган. Экинчи, ар дайым окуу жана өнүгүү бул адамдын негизги муктаждыгы. Наристелерге баам салуу менен биздин табиятыбызда өмүр бою өсүү жана өнүгүүгө болгон муктаждык канчалык терең экендигин байкоого болот. Жаш балдар ар дайым бир нерсени үйрөнүп, изилдеп, жөндөмдүүлүктөрүн тынымсыз арттырышат. Бул учурда алар ар кандай окуяларга жана тобокелчиликтерге даяр. Булардын баарына жаш балдар каяктан күч кубат алышат деп эрксизден ойлону да кетесиң. А балким чындыгында адамдар муктаждыктарын канааттандырууга умтулганда кошумча күч пайда болоттур. Салыштыруу үчүн эч нерсени үйрөнбөгөн, өсүүнү каалабаган чоң адамдарга баам салып көрүңүз. Алар убактысын жакшы өткөрүүгө аракет кылса да, бактылуу көрүнгөндөрү көп эмес. Себеби жөнөкөй гана. Эгер сиз өсүүнү жана өнүгүүнү токтотсоңуз, жашоо боштуктай жана маңызсыз сезилип калат. Канааттанбаган муктаждыктар биздин жайдарылыгыбызды жана күч-кубатыбызды алып таштайт. Үчүнчү, адамды жакшыраак болууга үндөөнү максат кылбаган бир да дин жок. Бул жерде динчилдик жөнүндө айтылган жок. Дүйнөдөгү баардык диндер инсандын терең муктаждыктарын жана кыялдарын чагылдырат. Куткаруу, акыл кирүү, жарыктык, тынчтык, мыкты жашоо жана сүйүү. Бирок мунун баары адамдын өсүп жана өнүгүшүн талап кылат. Дайым ушул боюнча кала бер деген чакырыктагы бир дагы дин жок. Төртүнчү, ар кандай экономикалык система, ар кандай компания бир принципке негизделген. Тыныгуу болушу мүмкүн эмес. Компания же өнүгөт, же алсызданат. Бир орунда кармалып турууга болгон аракет атаандаштар менен болгон күрөштө жеңилүүгө алып келет. Бардык жеке ишкерлер өнүгүп, өсүп туруш керек. Антпесе ал уламдан улам алсыз боло берет. Эдвард Деминг сапат түшүнүгүн мындайча мүнөздөгөн. Сапат бул кандайдыр бир калыпты кармап туруу эмес, дайыма өсүп, кынтыксыз болууга умтулуп турган процесс. Жашоонун мыйзамдарын, өнүгүүнүн принциптерин бузуп, табигый муктаждыктарыңызга умтулууңузга жана экономикалык мыйзам ченемдүүлүккө каршы иш кылсаңыз, кайдан бактылуу болмок элеңиз? Окуу жана өнүгүү жашоонун мазмунунун ажырагыс бөлүгү. Эч кандай кереметтер жана дары-дармектер ар дайым окуу жана өнүгүүнүн принциптеринин жардамы менен жете турган нерсени бере албайт. Бул чечимди дайыма кабыл алып турууга туура келет. Жашоо стилин бир эле жолу тандап алсаң боло тургандай сезим пайда болушу мүмкүн.
чындыгында бир жолу кабыл алган чечимди ар качан бекемдеп турууга туура келет. Биз ар дайым өзүбүздү китеп окууга, күндөлүк жүргүзүүгө, семинарларга катышууга, бизге бир нерсени үйрөтө ала турган адамдар менен баарлашууга мажбур кылышыбыз керек. Адамдардын өнүкпөй калышынын эки себеби бар. Биринчиден, алар мындан мыкты боло албаймын деп ойлошот. Чындыгында окуу жана өнүгүүнүн чеги жок. Экинчиден, кайдыгерлик. Эгер биз дайыма өсүп, өнүгүп турбасак, жашообуздун деңгээли төмөндөшү турган кеп. Бирок эң чоң коркунуч бир аз аркага жылсам эч нерсе болбойт деген ойдо турат. Бака үчүн тузак. Баканы ысык сууга салып ийсе эмне болот? Ал бул жер ыңгайсыз экен, тез арада кетишим керек деп заматта секирип түшөт. А эгерде ошол эле баканы муздак суу куюлган казанга салып, аны отко коюп аз-аздан ысыта берсе эмне болот? Бака бир аз ысып баратканды сезет, бирок бир аз ысык болсо эч нерсе болбойт деп атып, акыры куйкаланып калат. Мындан мораль. Жашоодо көп нерсе акырындап топтолот. Мисалы, карыз да ушундай болот. Эгерде сиз эрте менен ойгонсоңуз эле 68 000 евро карызыңыз болсо, чочуп кетесиз. Бирок ушул эле карыз акырындап, бүгүн 9 евро, эртең 14 болсо, анча деле мааниси сезилбейт. Жашоодо баардык нерсе топтолот. Анан бир күнү карыздар сиздин эркин дем алышыңызга да тоскоол болуп калат. Эртеге таразага турсаңыз эле 9 килограммга семирип кетсеңиз, кыжаалат болосузбу? Албетте, бирок бул айда 1 килограммга, кийинкиде дагы 1 килограмм кошсоңуз, анча деле коркунучтуу көрбөйсүз. Баканы эстеңиз, майда баратка маани бербей койбош керек. Алар дайыма топтолуп турат. Ар кандай майда барат нерсе биздин максатыбызга же жакындатат, же андан алыстатат. Нейтралдуу абал болбойт. Ошондуктан өзүңүзгө суроо бериңиз. Мен кайсыл багытта баратам? Узак убакытка өнүгүү багытын аныктоо. Бүгүн биз алма жейбизби, же шоколад кемтигин жейбизби? Жакшы китеп окуйбузбу, же сыналгы мааниси жок фильм көрөбүзбү? 10 сом үнөмдөйбүзбү, же жок кылабызбы? Айырмасы деле жоктой сезилет. Бирок 10 жылдан кийин сиз анын айырмасын абдан эле байкайсыз. Шоколад, маанисиз фильм жана акчаны коротуу семирүүгө, жеңил ойлуулукка жана жакырлыкка алып келет. Жер жемиштер, жакшы китептер жана акчаны үнөмдөө дени сактыкка, билимдүүлүккө жана байлыкка алып келет. Дайыма эле акылман чечим чыгарышыңызды эч ким күтпөйт. Бирок жашоо биздин бардык кабыл алган чечимдерибиздин топтому. Кайдыгерлик бул жерде начар кеңешчи. Бир киши тынчыраак иштөөнү каалап, баласын эптеп бир нерсе менен алагды кылууну чечет. Журналдан дүйнөнүн картасын таап алат да, аны майда бөлүктөргө бөлүп, баласына кайра топто деп тапшырма берет. Бир нече минутадан соң эле баласы картинаны кайра топтоп койгондо, атасы аң-таң калат. Көргөн көзүнө ишенбей турган атасына баласы картанын бир жак бетинде бир адамдын сүрөтү бар экен. Аны топтоо оңой эле болду. Анан мен эгерде ушул адамды туура топтосом, бүт дүйнө туура топтолот деп чечтим, деп түшүндүрөт. Ар дайым окуу жана өнүгүүнүн принциптери дал ушунда турат. Биз өзүбүз кабыл алган чечимдердин жыйынтыгыбыз. Ал чечимдер биздин келечегибиздин кандай болушун аныктайт. Эгер биз туура түзүлсөк, анда дүйнөдө жайында болот. Пэт Райли, Американын баскетбол тарыхындагы эң күчтүү машыктыруучу, Лос-Анджелес Лейкерс командасынын жетектеген Пэт Райли болгон. 1986 жылы команданын оюнчулары мындан ары өсүүгө мүмкүн эмес деген жыйынтыкка келишет. Бирок машыктыруучу оюнчуларды оюнду болгону 1% жакшыртууга көндүрөт. 1% бул күлкү келерлик аз өлчөм. Бирок Райли оюнчулар үчүн эсептеп чыгарып берет. Эгер 12 оюнчунун ар бири жетишкендиктерин оюндун 5 жаатында 1% жакшыртса, команда 60% жакшырат. Райли чемпиондук наамга жетүү үчүн 10% деле жетиштүү болмок. Бирок ар бир оюнчуга 1% бул оор деле эмес экендигин түшүндүрдү. Оюнчулар машыктыруучунун оюна макул көрүшүп, ошол эле жылы чемпион болушкан. Айталы, сиз жашооңуздун 5 багытында 1 эле пайызга жакшыраак болууну чечтиңиз. Ден соолук, башкалар менен мамиле кылуу, финансы, эмоция жана жумуш. Эгер сиз бул нерсени 1 жыл бою ар айда жасасаңыз, сиздин эффективдүүлүгүңүз 60% өсөт. Ар дайым окуу жана
өнүгүү өзүн өзү колдойт. Дайыма окуп, өнүгүп туруш үчүн өзүбүздү кантип теске салууну үйрөнсөк болот? Жооп балким сизди таң калтырат. Сыйкырдуу дары керек. Астерикс менен Обеликстин күчүнүн сыры сыйкырдуу ичимдикте болгон. Мындай сыйкырдуу дары катары бизге таасир этип турган сырткы чөйрө эсептелет. Биз күнүгө кандай чечим кабыл алганыбыз көбүнчө чөйрөдөн көз каранды. Бирок мындан башка бизге окуган китептерибиз жана күндөлүгүбүз, катышкан семинарларыбыздын да таасири чоң. Обеликстин жолу оң келген. Бала чагында эле аны сыйкырдуу дарысы бар казанга жыгытып алышкан. Ошондуктан ал кичинесинен эле укмуштай күчтүү болгон. Астерикстин жолу анчалык оң келбеди. Ар качан кыйын учурга туш келгенде ал сыйкырдуу дарыны ичип туруш керек эле. Биздин көпчүлүгүбүздө да ушундай эле болот. Бизге дайыма үлгү боло ала турган адамдардын дем берген китептерин, өз жашообузду жакшыраак түшүнүүгө жардам берген күндөлүктөрдүн жардамы керек. Кетирген катабыздан жаңы нерсе үйрөнүү ишенимдүүлүгүбүздү калыптандырып, семинарлар бизге өнүгүүнүн жаңы жолун көрсөтүп, жаңы импульстарды берип турат. Канчалык көп окуп өскөн сайын ошончолук окууга жана өсүүгө муктаждык көбөйө баштайт. Ал адатка айланып калат. Ошентип ар дайым окуу жана өнүгүү өзүн өзү колдойт. Жеңүүчүлөр жаңы нерсени билүүгө дайыма ыктыяр. Алар дайыма өздөрү окшош болгусу келген адамдар менен таанышууну каалашат. Өсүп өнүгүү үчүн алар мактоону да, сөгүш берүүнү да пайдаланышат. Башкысы туура өлчөмдү табуу. Мактоо албетте аларга жагат, бирок мардайып кетишпейт. Сөгүш берүү жагымсыз, бирок ошондон эле өзүн таштап туруп алышпайт. Телешоолордо суроого жооп бере албагандар кийинки айлампага өтпөй калышат. Жашоодо да так ушундай. Жеңүүчүлөр үчүн ар дайым окуп жана өнүгүү бул жыл өткөн сайын мурдагыдай болбой, өзү болгусу келген инсанга айлануу дегенди түшүндүрөт. Практикалык көнүгүүлөр. Бүгүндөн баштап өзүмө төмөндөгү убадаларды берүү менен күнүгө окуп өнүгүүгө адатымды бекемдейм. Биринчи, ай сайын 2ден кем эмес өнүктүрүүчү китептерди окуйм. Убакыттын өтүшү менен мындай китептерди жумасына 2 жолу окуйм. Экинчи, кайсы семинарга катышууну ойлоном. Үчүнчү, ийгиликтин күндөлүгүнөн сырткары дагы 2 күндөлүк өз каталарымды жана алардан алган сабактарымды жазган таанып билүү күндөлүгүн жана идеяларымды киргизип турган идеялардын күндөлүгүн жаза баштайм. Төртүнчү, мен таанышкым келген жана бир нерсени үйрөнүүгө мүмкүн болгон 10 адамдан турган тизмени түзөм. Бешинчи, бул китептин күндө бирден бөлүмүн окуп турууга бекем чечим чыгардым. Биздин пайдалуу китептер каналына кош келипсиздер. Жакын адамдарыңыз ийгиликтүү болушун кааласаңыз, бөлүшүп, лайк басууну унутпаңыз. Жаңы аудио китептерди өткөрүп жибергиңиз келбесе, каналга катталып, коңгуроону басканды унутпаңыз. Номер 3 мыйзам. Ар бир өткөн күндү баамдоо, түшүнүү менен өткөрүңүз. Оор болгон иш жумалыгынан кийин Джейн бир аз эс алуу үчүн деңиз жээгине барды. Ал жерде Джейн Мелани деген кичине кыз менен таанышып калды. Мелани анча деле алыс эмес жерде кичинекей үйдө апасы менен жашайт экен. Кыздын мүнөзү абдан шайыр, жандуу болгондуктан Джейнге абдан жагып, алар тез-тез бирге ойноп турушчу. Бир күн алар жээкте жатышканда жанынан чабалеке учуп өттү. Кубаныч учуп өттү, деди Мелани, учуп бараткан чабалекедин артынан. Эмне учуп өттү? Кубаныч. Менин апам чабалекелер кубаныч алып келерин дайыма айтат. Кеч кирерде Джейн кыз менен коштошуп үйүнө жөнөдү. Ар дайым чабалекей жетишпей жатканда Джейн деңиз жээгине Меланиге барчу. Алар бирге болгондо бактылуу эле. Кээде жөн гана чабалекейлерге көз салып отурушчу. Бир канча убакыттан кийин Джейн да чабалекейлер кубаныч алып келерин түшүндү. Алар Мелани экөө курбу болуп калышты. Бир жолу Джейн деңиз жээгине абдан кайгылуу келди. Адаттагыдай эле Мелани сүйүнүп барып кучактап кетти. Бирок Джейн жалгыз болууну каалады. Бүгүн мен ойногонго маанайым жок. Менин апам көз жумду. Мен жайыма койчу. Ал өлгөндө сен аябай кайгырдыңбы? Албетте кайгырдым. Джейн кесе сүйлөдү да ары карай басып кетти. Ал өзүнүн кайгысы менен алек эле. Бир нече жума өткөндөн кийин
Джейн өзүн бир аз жакшы сезип, Меланини сагынгандыгын байкады. Анын үстүнө Меланинин алдында өзүнүн күнөөсүн да сезип турду. Ал деңиз жээгине карай барды. Бирок Мелани ал жерде көрүнбөйт. Джейн Меланинин үйүнө келди. Эшикти жаш, бирок абдан кайгылуу аял ачты. Джейн өзүн тааныштырып, мен Меланини сагынып кеттим. Биз бирге абдан сонун ойночубуз. Ал каякта деп сурады. Мелани өткөн жумада көз жумду. Ал лейкемия, аккан менен ооруп жүргөн. Балким сизге бул туурасында эч нерсе айтпаса керек. Шыдагыс оору Джейндин жанына батып кетти. Мелани бул пляжды абдан жакшы көрчү деп улады апасы. Ал мени ушул жакка көчүп келүүгө ынандырды. Мен жок дей албадым. Мага ал бул жерде өзүн жакшы сезгендей көрүнчү. Бул жерде ал бактылуу эле, бирок кийин ден соолугу кескин начарлап кетти. Ал Мелани сизге бир нерсе берип коюуну өтүнгөн. Мен азыр алып келем. Апасы ачык түскө боелгон конверт алып чыкты. Анда менин досум үчүн деп жазылган эле. Анын ичинде сары кум, көгүлтүр деңиз жана чоң чабалекейдин сүрөтү тартылган барак бар эле. Аягына тыкандык менен чабалекейлер кубаныч алып келет деп жазылган эле. Дейин көз жашын кармай албай Меланинин апасын кучактады. Бүгүнкү күндө бул сүрөт Джейндин жазуу столунун үстүндө илинүү. Бул Джейнди жашоого кубанууну үйрөткөн кыздын белгиси. Кээде кайгылуу окуялар гана бизди күнүмдүк бүтпөгөн тиричиликтен айлампасынан сууруп алып, чынында эле маанилүү болгон нерселер жөнүндө ойлонууга күчү жетчүдөй сезилет. Биз көп учурда жашоонун кооздугун байкоо үчүн жана тегерегибиздеги адамдарга ыраазычылык билдирүү үчүн убакыт таппай келебиз. Тагдырдын соккулары. Баарыбыз эле кайгылуу окуяларды баштан өткөрүп, тагдырдын соккуларына кабылганбыз. Кээде жашоодо биз түшүнбөгөн нерселер болуп турат. Алардын арасында биздин алыбыз жетпей тургандай сезилгендери да бар. Жашоодо катастрофалар, оорулар, өлүмдөргө да орун берилген. Биз буларга кандай мамиле кылабыз? Кудайга кайрылып, жооп издеп, баарын күнөөлөйбүзбү, же ушундай учурлардын да жакшы жагын издөөгө аракет кылабызбы? Джордж жана Барбара Буштун кызы кичинекей Робин 3 жашка чыгып көз жумганда ата-энесинин мамилеси баарын таң калтырган. Алар биздин кызыбыз кубана жүгүрүп жүргөн дүйнө биздин да дүйнөбүз экендигине кубанабыз. Ошондуктан биз бул жоготууга кайгырбастан бирге өткөргөн убактыбызга абдан ыраазычылыгыбызды гана билдиребиз. Робин болгон үчүн биз Джордж экөөбүз ар бир адамды көбүрөөк баалаганга үйрөндүк. Ал биздин жүрөгүбүздө, эсибизде жана иш-аракеттерибизде жашайт. Биз мындан ары аны эскерип ыйлабайбыз. Ал биздин жашообуздун жарык, кубанычтуу бөлүгү боюнча кала берди. Ар бир көз ирмемден ырахат алыңыз. Биз жашообузда жолуккан ар бир адам канчалык баалуу жана жашоонун ар бир көз ирмеми канчалык сонун экени туурасында көбүрөөк ойлонушубуз керек. Тилекке каршы, көпчүлүккө бул нерсе өзүнөн өзү боло бере тургандай сезилет. Биз бардык жашоодо алдыда деп эсептейбиз. Кайталангыс жоготууга учураганда гана биз жашоодогу ар бир көз ирмем чыныгы белек экендигин түшүнө баштайбыз. Майда көйгөйлөр жана андан да маанилүү иштер менен алек болгондугубуз үчүн гана канчалаган майда белектерди көңүл бурбай көз жаздымда калтырдык. Көйгөйлөр кездешкенде ушул көйгөйдөн 5 жылдан кийин эмне калат деген суроону ар дайым берип, философиялык мамиле кылыңыз. Балким эч нерсе. Эң болбоду дегенде негативдүү нерсеге көңүл буруп, майда барат көйгөйгө көп маани бергениңиз үчүн саламаттыгыбыз начарлайт. Эсибизде болсо, чынында эле жан дүйнөбүзгө таасир эткен учурлар гана калат. Бизди бакыт жана тынчтык менен балкытып турган гана керемет көз ирмемдер. Канча жолу биз алардын жанынан байкабай өтүп кетебиз. Эмне үчүн биз өз убактыбызды бөлүштүрө албайбыз? Убакытты туура бөлүштүрүү ыкмаларын улам жакшыртып жаткандыгына карабастан, бул тармакта 4 негизги кемчилик бар. Биринчи, көп адамдар убакытты бөлүшүүнүн заманбап каражаттарын колдонуп, атайын семинарга да катышат. Бирок аларда убакыттын жетишпегендиги андан бетер курчуп жаткандай сезилет. Бул ыкмалардын баары адамга бир сутканын ичинде мүмкүн болушунча көп иштерди тыкмалоого мүмкүндүк берүүгө багытталган. Алар адамга көбүрөөк убакыт берүүнүн ордуна аны уурдашат. Экинчи, негизги маселе минуталарды үнөмдөө дешет да,
иш жүзүндө жылдарды жөн эле бош өткөрүп жиберишет. Эгерде сиз максатыңызды так билбесеңиз, бирок убакытты бөлүштүрүүнүн ыкмаларын колдонсоңуз, керексиз иште өзүңүздү өнүктүрүп, акырында болгону жалган максатка гана тезирээк жетишесиз. Эң негизгиси нерсени сиз үчүн чындыгында эмне маанилүү экендигин аныктоону көз жаздымда калтырбаңыз. Биз сааттарды укмуш баалап, компасты баалабай коебуз. Ушунун айынан канча нерсени жоготуп атканыбызды байкабай да калабыз. Эриже катары качан бир нерсени оңдоп түзөөгө кеч болуп калганда гана ойлоно баштайбыз. Үчүнчү, бардык күтүлбөгөн жагдайларды биз тоскоолдук катары кабыл алабыз. Кээде биз жакшы көргөн адамдар да бизге тоскоол болуп калышат. Эгер бизди келишкендик жана мөөнөт кысмакка алып турса, сөзсүз ошондой болот. Негизинде биз мөөнөттөргө эмес, мөөнөттөр бизге кызмат кылыш керек да. Өзүнүн көңүлүн мөөнөткө жана планга гана топтогон адам келечек үчүн гана жашайт. Эң коркунучтуусу, мындай адам келечекте да келечек үчүн гана жашайт. Ошондуктан ал учурдагы көз ирмемдерге жана жанындагы адамдарга эч качан жетиштүү түрдө баа бере албайт. Кандай болгондо да адамдар биринчи орунда туруш керек. Эгер биз эч нерсе кылбасак, уятыбыз козголо баштайт. Бул 4-үнчү маселе. Биз сөзсүз бир нерсе менен алек болуп турушубуз керек деп ишенебиз. Эмне кылаарын билбеген адам зеригет. Бирок жашоонун ар бир көз ирмемин чыныгы шанс жана тагдырдын белеги катары кабыл алган адамга зеригүүгө убакыт жок. Ал убакыттын кайра кайтпастыгын жакшы түшүнөт. Учурду баалаганды билбеген жана кабылган кырдаалды пайдалана албаган адам гана зеригет. Токтоп туруу, ойлонуу жана бекерчи болуу үчүн убакыт. Убакыттын токтоп тургандай болгону жеңүүчүгө кубаныч тартуулайт. Бул ага акырындатылган видео тартуудагыдай тиги же бул учурду түшүнүү менен терең сезүүгө мүмкүндүк берет. Эгер тынчтыкта отуруп, негизги нерсе жөнүндө ойлонуп алуу мүмкүндүгү катары кабыл алса, тыныгуу да чоң рахат тартуулайт. Ар дайым бир нерсе кылып туруу милдет эмес. Кээде жөн гана жашаш керек. Ар дайым бир нерсе менен алек болгон адам да кээде иштеринен алагды болууну каалайт. Эч нерсе жөнүндө ойлонуунун деле кереги жок, болгону өзү менен алек болууну каалайт. Жеке баалуулуктарыбызды жакшыраак түшүнүү үчүн, турмуштук туура жолду тандоону байкаштыруу үчүн биздин ар бирибизге ушундай тыныгуу керек. Бизге дайыма эң маанилүүдөй сезилген күнүмдүк иштердин агымы агызып кетпеши үчүн мезгил менен токтоп туруу керек. Бирок жай учурларда шашпастан биз үчүн эмне маанилүү экендигин байкап, эмнеге артыкчылык берүүнү аныктап алууга болот. Биз үчүн маанилүү болгон адамдар туурасында ойлонуу үчүн да кээде ушундай тыныгуулар керек. Биз алар менен бирге өткөрө ала турган керемет учурларды эч нерсе менен алмаштыра албайбыз. Башка эч нерсе биздин жашообузду мынчалык байыта албайт. Бүгүнкү күн бул сиздин мүмкүнчүлүгүңүз. Биздин заманда өткөн күн менен өткөнгө өкүнүп, же келечек менен бир нерсени күтүп даярданып, жашоо кадимки эле адат болуп калган. Албетте, бир нерсенин алдын ала пландаштырып, айкын келечек үчүн иштөөнү өсүүнүн белгиси катары эсептөөгө болот. Бирок бул нерседе жашынган тузак болушу да мүмкүн. Бүгүнкү күндүн кереметтерине көңүл бурбаганыбызда ушундай болот. Ал эми бул экинчи жолу кайталанбай турган уникалдуу шанс эмеспи? Сиз баалаган адам менен сонун убакыт өткөрүүгө болот. Ойлонуп, өз кыялдарыңызды элестетүүгө да болот. Жөн гана бактылуу болууга да болот. Бүгүнкү күндүн мазмундуу өткөрүү үчүн эмне кылууга болот? Ойлонуп көрүңүз. Бул учурда көп нерсе сиздин мамилеңизден көз каранды. Бир жолу кичинекей кыз токойго барып калды. Ушул учурда катуу бороон чапкын башталды. Кабатырланган апасы кызды издөөгө жөнөдү. Ал кызын тапканда кызыктуу көрүнүшкө кабылды. Чагылган чаркылдаган сайын кичинекей кыз токтоп, асманга карап кубанып, жылмайып жатты. Апасы, сен чагылгандан коркпойсуңбу деп сурады. Жок, Кудай мени сүрөткө тартып жатпайбы деп жооп берди кичинекей кыз. Эгер турмушуңузда кыйынчылыктар болсо, жүрөккө жакын кабыл албаңыз. Сиздин маанайыңызды эч нерсе бузбашы керек. Өзүңүзгө бүгүн менин башымдан өтө турган бир гана нерсе, бул дагы бир сонун керемет күн деп айтыңыз. Көңүл калууну суктанууга айландырыңыз. Кырдаалдын үстүнөн бийлигиңизди жоготпоңуз. Шарттарды сизди башкарып алышына жол бербеңиз.
Бенджамин Дизраэлинин айтканы бар. Майда барат нерселер жан дүйнөсү майда болгон адамды гана башкара алат. Эгер сиз бул нерсеге жол бербесеңиз, эч ким жана эч нерсе сиздин бүгүнкү күндүн кубанычтарын тартып ала албайт. Уламышка ылайык, байыркы алхимиктер коргошун жана таштарды алтынга айландыра алышкан. Бул бир кызыктуу ойго жетелейт. Ийгиликтүү адамдарда кандайдыр бир деңгээлде алхимик болушат. Ар кандай жагдайды алар алтын көзүрмемдерге айландыра алышат. Ыраазычылык. Баарына ыраазы жана бактылуу адамдардын сыры эмнеде сизди кызыктырабы? Жамгыр жаап жатса да жылмайып, ырырдап бараткандардын. Алардын сыры ар бир көзүрмемди керемет катары кабыл алып, бул үчүн ыраазычылык билдире алуу жөндөмдүүлүгүндө. Бүгүнкү күн сиз сүйгөн жана сизди сүйгөн адамдарга жашоо белек кылган көзүрмемдерге ыраазычылык билдирүү үчүн мүмкүнчүлүк. Сиз ден соолугуңуздун бекемдигине, басып жүргөнүңүзгө, угуп, көрүп, башкалардын жардамсыз тамак жеп, сүйлөп жатканыңызга ыраазы болсоңуз болот. Бул тизмени улантса чексиз уланат. Канчалык бай экениңизди, тагдырдын ар бир күнү сизге канча көп нерселерди белек кылгандыгын сездиңизби? Канча көп кереметтерди сиз кадимки эле нерсе катары кабыл алып жатканыңызды түшүнүүгө аракет кылыңыз. Сизди курчаган адамдар туурасында да дал ушул эле нерсени айтууга болот. Турмуштун белектерине өзүнөн өзү беле боло бере тургандай мамиле кылууга болбойт. Жеңүүчүлөр ар бир күндү кайталангыс шанс катары кабыл алат. Алар жанында жашаган адамдарды баалашат. Алар жашоонун негизин түзгөн, жөнөкөй эле сезилген кырдаалдардан күч алышат. Алар баарына ыраазы. Аларга жашоого кубанууга, суктанууга эч нерсе тоскоол боло албайт. Жеңүүчүлөр бүгүнкү күн тартуулап жаткан ар бир мүмкүнчүлүктү пайдаланышат. Практикалык көнүгүүлөр. Мен бүгүнкү күнгө түшүнүү, байкоо менен мамиле кылып, андан өзүм үчүн мүмкүнчүлүктөрдү көрүүнү каалайм. Ал үчүн төмөндөгүлөрдү жасоого убада берем. Биринчи, бүгүн мен жашоомду байытып турган адамдар жөнүндө жакшылап баамдап ойлоном. Мен алардын бирөөсүнө жолугуп, алдыда узакка ажырашуу турган сыяктуу убакыт өткөрөбүз. Экинчи, эгер автоунаа тыгынына же пландарымды аткарууга тоскоол болгон учурга кабылсам, көңүл калууну ырахаттанууга айландыра алам. Бүгүн менин башымдан өтө турган жалгыз нерсе бул эң сонун кереметтүү күн. Үчүнчү, 20 пункттан турган ыраазы болгон нерселердин тизмесин түзөм. Бул мага жашоону дагы көбүрөөк сүйүп, баалоого жардам берет. Убакытты, келечекти күтүп, пайдасыз өткөргөндөн көрө эмнеге ыраазы экендигимди билдирүү үчүн пайдаланам. Төртүнчү, бүгүнкү күн мен өзүм үчүн кандай кылсам ошондой болуп өтөт. Мен ар бир күндөн өзүм үчүн мүмкүндүктү көрүп, аны пайдалануунун бекем чечтим. Жашоонун ар бир жаңы көзүрмеми мени байытат. Ар бир жаңы жолугушуу бул керемет белек. Ар бир мүнөт өзүнө жаңы мүмкүнчүлүктөрдү камтып турат. Мага жаккан адам менен өткөргөн ар бир секунд бул керемет. Төртүнчү мыйзам. Киреше алып келген ишке көңүл буруңуз. Бир жолу окуучу устаты менен эмгек жана анын түшүмү жөнүндө аңгемелешип жатып, бир суроо кызыктырды. Жыйынтыктын критерийи эмнеде? Устат даракты көрсөтүп, бул эмне деп сурады. Тал деп жооп берди окуучу. Сен анда мөмөлөрдү көрүп атасыңбы? Жок, жай болуп турса да, анда эч кандай мөмө жок. Пайдасыз дарак деп улады устат. Ал үчүн биздин бакта орун жок, кыйып сал. Эмгектин үсүрү эмне менен аныкталат? Көпчүлүк адамдар акырында биздин эмгегибиз үчүн ким төлөгөндүгүн туура эмес элестетишет. Чынында бул эмгекти колдонуучулар, башкача айтканда, рынок төлөп берет. Биз эмгек рыногунда сунуштаган баалуулуктарыбыз үчүн маяна алабыз. Ошентсе да, алып жаткан маянасына караганда кымбатыраак турарын бекемдеген адамдар кадам сайын кездешет. Эгер мындай болсо, алар ошону далилдеш керек. Чындыгында эмгек рыногу ар бир адамга ал канча турса ошончо гана төлөйт. Эмгеги, акылы, тажрыйбасы, убактысы жана башкасына жараша. Сиз гана өзүңүздүн бааңызды аныктай аласыз. Ийгилик киреше алып келген иштин жыйынтыгы. Экономикалык баалуулуктар жөнүндө сөз кылганда биз ар дайым эмгектин кандайдыр бир жыйынтыгын божомолдойбуз. Анткени умтулуу, каалоо эмес, дал ушул жыйынтык үчүн акы төлөнөт эмеспи? Сиз эч кандай
актануу, шылтоолор үчүн акча албайсыз. Белгилүү магнат Клемент Стоун мынтип айткан: мен адамдарды алар кылган иштин жыйынтыгына карата гана баалаганды жакшы көрөм. Жыйынтык ар кандай чечен сөзгө караганда көрүнүктүү. Сиз көбүрөөк киреше тапкыңыз келеби? Анда сиз жогорку жыйынтыктарга жетишип, эмгек баалуулугуңузду жогорулатышыңыз керек. Бул үчүн эң жакшы жол киреше алып келген иш аракетке көңүл буруу. Паретто өз убагында биздин кирешебиздин 80%, биздин аракетибиздин болгону 20%-ын гана түзөрүн аныктап койгон. Бул биздин өз убактыбыздын 80%-ын жөн гана кетирип, же натыйжасыз иштетип жаткандыгыбыздан кабар берет. Сиздин кирешеңиздин 80%-ын алып келген бул сыйкырдуу 20% дегенибиз эмне? Көптөгөн сатуучулар сатып алууга негизги чечүүчү суроону берүүгө батын албагандыктан сөздөрү куру кетет. Көптөгөн кызматчылар бир канча саат убактысын документ айлануу ишин жакшыртуу үчүн гана жумшашат. Көптөгөн жетекчилер кол алдындагы кызматкерлер жасай ала турган иш менен алек болушат. Мунун баары киреше алып келе ала турган иштин убактысын алат. Жеңүүчүлөр болсо 80%-ын көп бөлүгүн киреше алып келе турган иш катары пайдаланышат. Ар кандай иште кирешенин өлчөмү көз каранды болгон бир нерсе негизги маселе бар. Дал ушул нерсеге сиз көңүл топтошуңуз керек. Киреше алып келе турган иш эреже катары өтө деле кыйын эмес нерселерден турат. Эгер ойлонуп көрсөк, жеңүүчүлөр татаал маселелерди жакшы чечкендиги менен эмес, жөнөкөй нерселерди мыкты кылгандыгы менен айырмаланышат. Бирок эң негизгиси алардын иш жасагандыгында. Көп акча табуу үчүн эмне кылуу керек деген суроону ар дайым өзүңүзгө бериңиз. Кандай иш менен алек болбоңуз, жооп дайыма бирдей болот. Ойлоно бербей, кыймылда. 80% иш убактысын киреше алып келе турган ишке жумшоо үчүн адамдарга эмне тоскоол болот? Ийгиликтүү болбой калуу коркунучу. Ийгиликсиздик эки себеп менен түшүндүрүлөт. Биринчиден, биз ката кетирип алышыбыз мүмкүн, ошондуктан анын жообун тартабыз. Экинчиден, кээде максатка жетпегендикке биз күнөөлүү эмеспиз, болгону бул мүмкүн эмес болгон. Келиңиздер, адамдын өзүнө болгон ишенимин жогорткон эки себепти тең майдалап карап көрөлү. Тилекке каршы көп адамдар иштин оңунан чыкпаса эле, аны акыркы өкүм катары кабыл алып шылкыйып калышат. Жыл мезгилдери кандай алмашса, натыйжасыздык да ошондой дайым болуп турат. Биз жоопкерчиликтүү болбогон натыйжасыздыктан неудача баштайлы. Бул жерде терс жыйынтыктын өзү системанын бөлүгү болуп саналат. Мындай натыйжасыздыктар биздин өзүбүзгө болгон ишенимди жоготпош керек экендигин түшүндүрүү үчүн кыскача бир баянды айтып берүүгө уруксат этиңиздер. Жердин терең алдында гномдор жашашчу экен. Алар үчүн бул жай ыңгайлуу жана жылуу болуптур. Бир жолу алардын арасында жер үстүндөгү жашоо укмуш сонун, бирок коркунучтуу экен деген айың кеп жүрүп тарап кетет. Гномдор муну текшерип көрүү үчүн жогоруга тыңчы жөнөтүшөт. Ал жер үстүнө жетип, башын жогоруга чыгарганда жашоосундагы эң чоң коркунучка кабылды. Кыш болчу. Бурганак гномдун бетине карды чачыратты. Ал жер үстү такыр башкача элестеткен да. Гном тезинден курбуларына кайтып келип, жер үстүндө көтөрө алгыс кыйын шарттар жөнүндө айтып берди. Бирок жердин кооздугу жөнүндөгү кеп гномдорду дале тынчын ала берди. Алар жер үстүндө дагы башка тыңчыны жөнөтүүнү чечишет. Ал эми бул учурда жайдын ортосу болчу. Бул тыңчы такыр башкача жерди көрдү. Күн жаркырап тийип, чымчыктар чыркылдап, ар кайсы жерде көпөлөктөр учуп жүрүптүр. Гном жумшак шибердин үстүнө жатып, күн нуруна магдырап жылынат. Кайра келгенде башка гномдорго ал өз көзү менен көргөн ажайып сулуулукту сүрөттөп берди. Эми гномдор бир отоло баштары маң болуп калышты. Алар кайсынысына ишенерин билбей калышты. Жер үстүндө деги эмне бар? Кар менен музбу, же жылуу күн менен жумшак шиберби? Алар дагы башка эки тыңчыны жөнөтүштү. Бирөөсү күзүндө, ал эми экинчиси жарым жылдан кийин жазында дагы деле алынган маалыматтар карама каршы болуп атты. Бир отоло баштары айланган гномдор тобокелге баруудан баш тартышып, жер астында эле жашай берүүнү чечишти. Гномдор жөнүндөгү баянда жыл мезгилдер туурасында сөз болуп жатат. Бирок ар бир иште колуң тийген нерсенин баары оңунан чыккан жай мезгили болот. Эч нерсе ордунан козголбогон кардуу кыш мезгили да болот. Аябай көп иште бирок коюлган максаттардын ар бир бөлүгү гана аткарыла турган учурлар да болот. Көпчүлүк адамдар өзүнүн тажрыйбасындагынан улам
ар дайым жай мезгили бийлик кылып турган иш издешет. Табиятта жай, күз, кыш менен алмашкан сыяктуу ар бир бизнесте да жакшы жана оор учурлар болот. Бул экономиканын баардык тармактарына тиешелүү. Табияттын бул мыйзамы кайсы бир жерде сиз үчүн башкача болот деп ойлобоңуз. Жеңүүчүлөр жайдын дайыма кышка алмаштырышын билишет да жагымсыз, ыңгайсыз жагдайларга ыңгайлаша алышат. Кыштын болушу аларды шылкыйтып, моюн сундура албайт. Түбөлүк кыш болбостугун алар билишет. Алар өз ишинде кышты жеке ийгиликсиздиктин катары эмес, алар иштеген жана жашаган системанын бөлүгү катары кабыл алышат. Чоң сандар мыйзамы. Ийгиликке жетүү үчүн чоң сандар мыйзамын билүү жана колдонуу керек. Эгер сиз ойноочу кубикти алып, аны бир жолу таштасаңыз, түшкөн сан кокустуктан болот. Эгер сиз аны 10 жолу таштасаңыз деле кокустук болот. А бирок сиз аны 150 жолу таштасаңыз, анда ыктымалдуулук теориясы күчүнө кирет. Канчалык көп таштасаңыз, ар бир сандын түшүүсү бирдей болуу ыктымалдуулугу ошончо жогору болот. Сиздин жыйынтыгыңыз жолуңуздун оң келишинен көз каранды болушун каалабасаңыз, ийгилигиңиздин бир гана кепилдиги бар. Кайсы бир ишти улам-улам жасаганыңызда чоң сандар мыйзамынын таасири байкала баштайт. Мындай учурда иш аракеттин жыйынтыгын эсептеп, пландаштырууга болот. Эмне иш менен алектенсеңиз да, аны тез-тез жасап туруңуз. Ошондо гана сиз сөзсүз түрдө ийгиликке жетише аласыз. Калган баары жөн гана лотерея. Катачылык дайыма болот. Катачылыкты биздин өнүгүүбүздүн маанилүү бөлүгү катары кабыл алыңыз. Эгер сиз биринчи жолу ушундай катачылык кетирип жатсаңыз, коркунучтуу деле эмес. Бир жолу кетирген катачылыктан адамдар сабак алышат да, кайра аны кайталабаганга аракет кылышат. Эч нерсе кылбаган адам гана катачылык кетирбейт деген эски лакап ушул учурга ыңгайлуу. Ар кандай иштин жүрүшүндө катачылыктар болбой койбойт. Ошондуктан аларды эмгекти сүйүүнүн белгиси катары кароого болот. Бул көз караштан караганда катачылыктар түгүл пайда да алып келет. IBM компаниясынын негиздөөчүсүнөн бир жолу сурап калышат. Сиздин концернде карьера жасоо үчүн ишкер өзүнүн кайсы жагынан көрсөтүүсү керек? Катачылык кетирүү коркунучун жеңген адам киреше алып келген иштин көп бөлүгүн аткарарын билген Уотсон, ал ката кетирүүсүн 2 эсе көбөйтүшү керек деп жооп берген. Эреже катары катачылыктар татаал жана чоң иш бүтүрүп жаткан жерде болот. Катачылыктан жана жыгылуудан корккон адам эч качан улуу иш бүтүрө албайт. Ийгилик, сый-урмат жана акча менен тыгыз байланышкан. Катачылык болсо башында эч кандай сыйлык алып келбейт, бирок алар өнүгүү, өсүү үчүн абдан маанилүү. Анткени алар тажрыйба топтоого жардам берет. Ал эми тажрыйба болсо ийгиликке алып келген мыкты чечимдерди кабыл алууга жол ачат. Андыктан ката кетирбей калган адам өз өнүгүүсүндө токтоп калган адам. Жеңүүчүлөр кайсы иш аларга киреше алып келерин билишет жана ага мүмкүн болушунча көбүрөөк убактысын жумшоого аракет жасашат. Мында алар чоң сандар мыйзамына таянышат. Жеке катачылыктан жана натыйжасыздыктан алар шылкыйып, үмүтүн үзүп калышпайт. Практикалык көнүгүүлөр. Бүгүнкү күндөн тартып киреше алып келген ишке көп көңүл бөлөмүн. Ал үчүн төмөндөгүлөрдү жасаймын. Биринчи, кечээ өз убактымды кандай өткөргөнүмдү анализдейм. Эгерде киреше алып келген ишимди максаттуу түрдө пландаштырбасам, эч нерсе өзгөрбөшүн мен түшүнүшүм керек. Мен ар качан өзүмө суроо берем. Менин кирешемди көбөйтө турган ишке көбүрөөк көңүл буруш үчүн бүгүн конкреттүү түрдө эмне кыла алам? Экинчи, ийгиликке жетүү үчүн киреше алып келген ишти өлчөмүн жума ай ичинде канчага көтөрүшүм керек экендигин аныктайм. Бул сандарды билүү менен 3 ай ичинде чоң сандар мыйзамы мен үчүн иштей тургандыгына чечим кабыл алам. Үчүнчү, эгер менин ишимде азыр жай болсо, качандыр бир убакта кыш да келет. Мен азыр түшүм жыйноо мезгили экендигин билем, ошондуктан аракетимди 2 эсе күчөтөм. Эч кандай кыш мени максатка жетүүдө токтотпойт. Төртүнчү, кыштан чыгуу үчүн жакшылап камдануу керек. Мен ар күнү бул китептин бирден бөлүмүн окуп турууну чечтим. Мындан башка өзүмдү өнүктүрүүгө жардам берген семинарларга барам.